Бүгін 5 июнь 2021 жыл. Biz kızlar менен Золотой касса ойноп, Асман кафесинде отурабыз. Жылдыз болсо Москвага кетет ушул Золотой кассаны алгандан кийин. Гулира болсо жалда иштейт, старший медсестра. Айнура болсо главный медсестра. Эмеде иштейт, жалда. Что, мне звонят, айткызып билесиңер, я. Мен иштеген жерине айтып коеюн. Айнура дос. Dördüncü больницада. Natija aytdim. Главврач. О! Шын өзүнүн доктор. Главврач болсо, Профессия. Акырында баары да жакшы болот да.